Азыр биздин учеттогу запасыбыз 75-78 миллион тонна. 10 миллионун бүгүн алса болот, даяр скважина бурить этип алса болот. А нефтинин сапаты кандай ошо? Фергана өрөөнүндөгү нефтин запасы эң жакшы, 853 удельный вес, 853, 860, 850, ушул деңгээлде. Ушу Фергана өрөөнүндө, ошонун ичинде биз да барбыз. Ошол запасты алыш үчүн дагы скважина бурить этиш керек да, ага каражат керек. Муну таап туруп, ошону бурить этип атышат да. Бирок актайт да өзүн, эгерде каражат. Актайт, правильно, бирок ушундан көбүрөөк болсо, башка каражат керек. Министерство же болбосо өкмөт каражат бериш керек да. Өкмөт кантип берет? Бере албайт да.